Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар, ноокаттабы, туугандар? Бүгүн число 19-июнь 2024-жыл. Ноокаттагы ушу валюта курс боюнча тааныштырабыз, достор. Андыктан бирден лайкты басып коюңуздар. Кыргызстан коммерческий Кыргызстан банкта рубль 0,970 экен, достор. Буюрса, кыйла көтөрүлүп жатат. Жакшы, жакшы ниет кылып калабыз, достор. Андыктан сиздер лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар. Ал эми Дос Кредо банкта болсо 0,995, туугандар. 1 сомго буюрса жетейин деп калды, аз калды, достор. Ал эми валюталарда, обменщикаларда 0,970, достор, обменкаларда. Достор, мына ушундай, буюрса, рубль көтөрүлүп жатат. Ал эми банк Азия банкте кандай болуп калды, чогуу көрөбүз, достор. Бул жерде 0,990 экен, достор. Достор, сак саламатта калыңыздар.